بعد أن رجع النبي صلى الله عليه وسلم من الحج Качан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ажылыктан кайткан соң بدأ المرض يشتد بالنبي صلى الله عليه وسلم. анын оорусу күчөп баштады. نعم. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم قلنا بشر يلحق ما يلحق البشر. Анткени биз айттык, бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ал адам болгон. Жана адамдарга эмне келген болсо анын баары тең ага дагы келет. ومات النبي صلى الله عليه وسلم في شهر ربيع الأول. Жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Рабиул Ауал айында кайтыш болду, каза болду. بعد أن أكمل الله سبحانه وتعالى له هذا الدين. Жана бул кайтыш каза болуусу Аллах Таала динин толук кылгандан кийин, толуктап бергенден кийин анан болду. ونشهد له والله أنه عليه الصلاة والسلام أدى الأمانة. Жана биз мына Аллахка көйлүк беребиз. Мына Аллахка ант, чынында Аллах Таала өзүнө жүктөлгөн аманатты пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ал Аллах Таалага жүктөгөн аманатты толук жеткизди. وأكمل نصح كان منه عليه الصلاة والسلام. Жана ал тараптан эң жакшы насаат, эң жакшы жакшылык болду. وبلغ البلاغ المبين ولم يكتم شيئا عليه الصلاة والسلام. Жана эң жакшы түрдө жеткизип берди. Жана эч нерсени жашырып калган жок. وقام بجميع أنواع الجهاد عليه الصلاة والسلام. Жана бардык күрөштүн, бардык ошо аракеттин баары тең эң бардык түрүн тең аткарды. وكان موت النبي صلى الله عليه وسلم فتنة. Жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын каза болушу бул деген бир сыноо болду. بعض الناس ارتد نسأل العافية والسلام. Кээ бир адамдар, Аллах Таала бизди да сактаган болсун, динден кайтып кетти. وبعض الناس منعوا الزكاة. Кээ бир адамдар болсо зекет бербейбиз деп баш тартып калышты. الله سبحانه وتعالى سخر أبو بكر رضي الله عنه في أن وقف ضد هذه الفتنة. Жана Аллах субханаху ва таала Абу Бакрды тандап ал ушул фитнага, ушул сыноого каршы турууга Аллах Тааланы тандап. وكان أبو بكر رضي الله عنه سببا لإيقاف هذه الفتنة. فتنة الردة وترك دفع الزكاة. Жана Абу Бакр радhiyallahu anhu ушул сыноонун, ошо адамдарга түшкөн сыноонун токтошуна себеп болгон. Кайсы сыноо бул? Динден чыгып кетүү, же болсо зекетти бербей коюу. Ошонун баарысына тең токтоп калышына, ошонун баарысына Абу Бакр себепкер болгон. أجمعت الأمة إجماع. Жана ошондой эле үммөт бирикти. ولا أحد يستطيع أن يخالف هذا الإجماع. Жана бул биригүүгө шу жалпы ойго бир дагы эч ким ага каршы чыккан. أن الخليفة بعد النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر. Эми бул эмне болгон биримдик? Бул деген пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан кийин падыша болуу бул Абу Бакрдын акысы эле. ثم عمر. Андан соң Умар. ثم عثمان. Андан соң Усман. ثم علي. Андан кийин Али. رضوان الله عليهم. Аллах Таала баарынан разы. لا يمكن أن نقدم أو نؤخر أحد. Эч кимисин дагы биз алдыга коюп же кайра артка чүрүп же эч мүмкүн эмес. Бул тартипти өзгөртүү мүмкүн эмес. هذا الترتيب التي أجمعت عليه الأمة. Бул тартип, ушул коюлган тартип тууралуу бардык үммөттүн бир ой менен жалпы ойдо биригишкен. لا نذكر الصحابة إلا بالخير. Жана биз сахабаларды бир эле жакшылык түрдө, жакшы сөз менен эскеребиз. لا يمكن أن نتكلم فيهم أدنى كلمة. Бир дагы бир кичине бир жаман сөз менен сүйлөгөнгө бизге мүмкүн эмес. لا نسمع شيئا ولا نقرأ شيئا فيه قدح ولو شيء يسير في الصحابة رضوان الله عليهم. Эгерде бир пайгамбар ошо сахабаларга болгон бир кандайдыр бир жаман сөз, же жаман бир ушундай бир сөздөр болгон болсо, аны биз укпайбыз дагы, окубайбыз дагы. لأن الذي يتكلم في الصحابة هو في الحقيقة قد تكلم في الله سبحانه وتعالى. Анткени чынында ким эгерде сахабаларга карата бир жаман сөз сүйлөгөн болсо, ал чынында ал Аллахка карата жаман сүйлөдү. والذي يتكلم في الصحابة قد تكلم في النبي صلى الله عليه وسلم. هنا أصحابه. Жана ошондой эле ким сахабаларга каршы бир жаман сөз сүйлөгөн болсо, ал чынында пайгамбарга да каршы сөз сүйлөдү. Анткени ал пайгамбардын сахабалары. والذي يتكلم في الصحابة قد تكلم في الدين الإسلامي لأن الدين هم نقلوا لنا. Ошондой эле ким эгерде сахабаларга каршы бир сахабалар тууралуу бир сөз сүйлөй турган болсо, чынында ал бул ислам дини тууралуу да сөз сүйлөдү. Анткени ислам динин бизге алар алып келишкен. وقد تكلم في الصحابة وهذا واضح. الرابع الذي يتكلم فيهم يعني تكلم في الصحابة. الذي يتكلم في الصحابة قد طعن في الصحابة. هذا إشكال كبير. نعم. Эгерде ким сахабалар тууралуу бир сөз сүйлөгөн болсо, демек ал сахабаларды урушту, сахабаларга бир сөктү.